заборлордон секирип, велиге келип жолумду уладым. Андан кийин дагы бирөө келип 5 километр коштоду. Кетип калды. Зерикти окшойт. Ой бар болсо да мен жалаң гана палаткада жатам депчи. Сумкага койдум майын сал дегенсиз. Ооба да, албетте койдум май, кичине бар болсо да. Мен саллайта би куллил анбия. Мен ал жолдордо экинчи мындай жүрмөк эмесмин да, сөйдөндө өтө көп. Токтун буттар экен, жана Китай таштап кеткен болчу. Меккеге 59 күн. Ал сырабайм, сыноолорго бекеммин. Эң башкысы канаатымда калкалар. Ошондой бир бурчка келип калып, мен деген ал жерде жарым саат турдум да. Өтө албай. Жеткенден кийин велосипедди көргүңүз келип калган жокпу? Анчалык деле мындай ысык болгон жок да. 40-41 градус болуп жатты. Ушундай болуп атат ден соолугумда, ушундай көйгөйлөр болуп атат. Эмне кылсам болот депчи? Анда жолдордо мүмкүн эмес да велосипед менен жүргөнчү негизи элечи. Урматтуу Супертмандын жалпы көрүүчүлөрү, бүгүн биз жалпыңыздарга бир өзгөчө болгон маекти тартуунун астында турабыз. Дегеним, буга чейин дал ушундай велосипед менен Кыргызстанды 21 күндө айланган. Ал инсан Кыргызстанды айлануу менен чектелбестен бир гана Москвага дагы жол тарткан. Кыргызстандагы, Москвадагы бул кишиге баягы кандай десем, жагып, дагы жолго жүргүсү келип, максаттары алдыга өскөнүн байкасак болот, видеолорунан көрсөк болот. Бүгүнкү менин каарманым Марат Ниязмат уулу дал ушул өзүңүздөр көргөндөй эле велосипед менен Мекке шаарына 59 күндө жетип, ал жакта өзүнүн зыяратын кылып, андан соң Кыргызстанга аман эсен кайтып келген учуру. Жалпыңыздарга дал ушул инсан менен маек тартылайбыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Жалпыңыздарга суроо калтырайын, эгерде сиздердин мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, велосипед менен дүйнө жүзүн кыдырууга макул белеңиздер. Көп адамдар деле жазып жатты, меники отказ болду, отказ болду деп. Бирок ошого карабастан визам даяр болду. Мекатка чейин 140 километрде бүгүн басып өтөйүн деген план койдум. 4G камтоо боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200'дөн ашуун телеканал. Этна Медиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой отиркемесинен же Остор дүкөндөрүнүн акысыз есим. Баарына чексиз. 1 саатта 20 км өтүп, дөңгөлөгүмдөн желе чыгып, кайра эле ошол зым кирип кетиптир. Сауд Аравия башталды. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Сонун. Аман эсен. Ден соолугуңуз жакшы. Ооба. Көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Ооба. Чоң рахмат чакырганыңыздар үчүн. Ден соолугуңуз жакшыбы? Баягы сиз менен байланышып Марат беке маек кылалы дегенди айтып калдыңыз. Кандай азыр бир аз оротам депчи. Ооба, ошол акыркы күнү Меккеде кичине мындай муздак суудан көбүрөөк ичип койгон болчумун. Анан ошондон тамак кармак алган окшойт. Анан бул жакка келип деле кичине 2-3 күн ооруп жүрдүм. Азыр болсо кечээ баняга барып туруп Баняны сагынып калыптырмын. Барып туруп суукту чыгардык колдон келишинче. Анан айтып калдык го, буга чейин Кыргызстанды кыдырдыңыз. Кыргызстанды кыдырдыңыз, андан соң Москва барып келдиңиз, андан соң Мекке. Эмне болуп, мисалы эмнеге велосипед деп атам да, эмнеге машина эмес, эмнеге тиги мопед эмес, эмнеге мотоцикл эмес, эмнеге араба, мисалы ат араба эмес, же болсо ат эмес да. Эмнеге велосипед менен алгач ушул Кыргызстанды кыдырууну мындай көздөдүңүз? Так, мунун тарыхы деген 3 жыл мурун башталган. Себебинде 3 жыл мурун мен деген ысык көлдү айланып келген велик мененчи. Бирок эмне үчүн велик менен дегенде, ошол убакта мен биринчи жөө айланайын деген ысык көлдөчү. Анан жөө айланайын десем, убакыт кичине көбүрөөк кетип калат экен. Андан кийин ойлонуп туруп автостоп менен мындай айланайын деген болчумун да. Ал бат болуп кетет экен. Анан ойлонуп көрсөм, велик болсо ошол экөөнүн ортосундагы мындай жана саякат болуп калат экен да. Ошентип туруп жана великти тандап калгам. Меккеге баруучу, Медина шаарына баруу негизи эле эмне болгон план эле?
Kaçandan başta plan boldu ele. Kırgızstan'da kıdırgandan giyin, Moskova arıp kelgenden giyin anan Mekke'ge baru plandalduğu ortoları kança gün bol ortoşol jönde? Mekke'ge baru degen oy bol degen Moskova'ga jeter dele пайда болду. Бишкекте жүргөндө андай ой жок болчу да. Мен деген эмне болуп калды негиз элечи? Себебен биринчи планым меники Москва эмес болчу да негизичи. Меники деген Париж болчу да. Парижге олимпиадага барып мындай желекти көтөрүп алып мындай өзгөчө мындай колдоо дем берейин деген болчум да. Анан деген ошол жолго чыккандан кийин Казакстандын birinci şaharına girgende maga vizadan gelip turup atkaz gelip kaldı. Oşentip turup anan emne kılsam eken dep artka kaytkım kelgen jok anan Moskvanı közdöp ele ketibердим. Ошол Москвага барып туруп 10 күн эс алдым. Кичине эс алып ден соолукту көрсөтүп анан жолго аттандым кайра. Ден соолукту көрсөтүп деп атпайсызбы? Негизи эле мисалы бир спорт болобу, спорттун бир түрүн ачсаң деле дайыма бир машыктыруучунун жанында жүрөт, дарыгериң жанында жүрөт ушундай го. Сиз эле ушундай болотту мисалы дайыма бир дарыгериң көзөмөлүндө, аны менен мисалы узак жолго чыкканда онлайн баарлашуу болсо дагычы. Ушундай болот ден соолугумда, ушундай көйгөйлөр болот атып, эмне кылсам болот депчи. Так, биринчиден менде эч ким деле мындай болгон жок. Жардамчым деле болгон жок, эч ким болгон жок, баарын өзүм кылып жаттым. Ошол ден соолук жактан деле өзүм эле байкап жаттым да. Ну эмне болуп жатат менин денемдечи, ошону эле сезип эле Кудайга шүгүр баары эле жакшы болду да. Мындай эч кандай көйгөй деле болгон жок да. Именно ден соолук боюнча. Ошон үчүн мындай дарыгердин деле мындай жардам кереги деле жок болду да жолдочу. Сумкага койдум майын сал дегенсиз. Ооба да. Албетте койдун май кичине барып алчу да. Сөзсүз түрдө. Бардык ооруга. Дабасы шыпасы бар. Тамак ооруса койдун майын ичесиң. Бутуң ооруса койдун майын сүйкөмөй. Тамакка койдун майын сүйкөмөй. Баарына койдун май. Сиз эле тээп жүргөн велосипед мисалы көрүүчүлөр ойлошу мүмкүн. Кадимки эле велосипед менен Кыргызстанды кыдырса болот экен депчи. Казакстандык байке менен жана сүйлөшүп калдым Санат ага менен. Анан ал айтты, мындай мен сага жаңы велосипед белеге кылайын. Как раз алыс жолго өтө жакшы, ыңгайлуу деди. Анан барып туруп тээп көрдүм. Өтө мындай айтсам комфортно экен. Отурганда эч кандай көйгөй болбойт экен. Алыс жолго анан эң жакшы экен да. Анан ошону алып туруп, анан ошол менен баштадым. Ал жакта дагы бир башка велосипед болуп калды. Мекеге. Басы канча велосипедди? Так, 50,000 болчу да. Бул жактагысы 50,000 болчу. Аны деген мага скидка кылып берген болчу. Алгачкы күнүңүздү баштадыңыз. Ооба. Жолго чыктыңыз биринчи күн. Келгенсиз. Мисалы биринчи күнү чыкканда мен эрте менен мага досторум мындай камера белек кылган болчу да. Блок тартканычы. Анан ал жакка барсак ал жакта кичине мындай жабык экен магазинчи. Ал жерде күтүп турдум анан өтө кеч ачылып калды да. 11:00 өтүп ачылды. Анан аны алып туруп мен деген кайра үйгө барганча эле 12 болуп кетти. Ал жактан кайра кичине дайырдан чыкканча эле 1-2 болуп кетти да. Өтө кеч башталып калды да. Бирок дегенде өтө жана кеч болсо деле биринчи кадамды сөзсүз түрдө кеч болсо деле кой 10 километр жүрөсүңбү, 20 километр жүрөсүңбү башташ керек да биринчи кадамдычы. Себебен мага деле ошол убакта мындай психологический оор болуп кетти да. Себебен дегенде мен андан деле алдын башташым керек болчу. Мисалы дегенде мен 10 күн эс алдым го, мен 8-нчи күндөрү уже чыгышым керек болчу. Анан ушундай болуп туруп анан кеч башталып калды. Анан жолго чыкканда албетте болот толкундануу, эмне кылам, бул жол өтө эле алыс экен, мындан деле алыс экен, анан ал жактарды такыр билбейм деген ойлор болот, сөзсүз түрдө болот бул. Бирок дегенде ошол биринчи күндө өткөндөн кийин эле кайра баары эле ошол өзүнүн ордуна келет, сен кайра эле жолдосуң, баарын Кудайга тапшырасың дагы эле кете бересиң. Велосипедтин өзүнүн өзү жеңил эле 12-13 килограмм, адашпасам 7-8 килограммдай да жүк обший.
çarçağandar çı. Taş da böyle getkin gelip kalan günler bolsa kerek. Çının aysam mınday sezimlerin üstünden men köpten beri iştep jürgöm da. Ne güzel de bul emine bul oydu öyle emes ne güzel mınday. Өкүнүн сезими болот да, аа, бекер кылыптырмын дегенче. Мунун үстүнөн өтө жана көп иштеп жүргөм, бул сапарымда ушунун үстүнөн иштеп жүргөндөгүн билинди да, себеби дегенде ошондой мындай ойлор болгон эле жок да. Себеби дегенде андай ой болсо өтө зыян алып келет да сенин эле жүрүшүңө. Жалпы көрүүчүлөрүбүз сиздин ар бир салып аткан постуңузду стористе көрүп атты да. Бирок алар бир сонун жактарын көрүп атты да. Сиздин мисалы жол белде бир жамгырда турган видеоңузду көрүп атты, же болбосо жолдун жээгинде отуруп суу ичкен видеоңузду көрүп атты, же болбосо дагы бир сонун кайрымдуу адамдар бар экен, алар менен жолугуп, алар мага суу берип, алар тамак таштап кетти деген видеоңузду көрүп, көпчүлүгү мындай сонун реакцияларды калтырып атты да. Анын артындагычы кыйынчылык. Анын артындагы кыйынчылыктар сөзсүз түрдө болот. Мындай айтсам, кээ биркилерин киргизип жатам да, эмне дөңгөлөк тешилип калганда, анан аба ырайы өтө начар болуп калганда айтып жаттым, андан артында деле болот. Бирок аларды деген мындай баарын эле айтып отургум жана келген жок да, себеби дегенде мындай наалаган жага бербейт да, чын айтсамчы. Только алдына кетиш керек и все да. Анда да кыргыздар айтмакты, наалыбай кете бербейсиңби деп. Болушу мүмкүн андай деле ооба. Жолдон мисалы Бишкектин ичинен эле бир жака барам десең, картаны ачып койсоң, айрым учурда туура эмес көргөзүп коюшу мүмкүн го. Ооба. Ал эми ошончо узак жолго мындай адашпай баруу үчүн навигатор колдондуң эмес. Ооба, сөзсүз түрдө ооба. Негизи деген ал жолдо адашуу кыйыныраак да кичинечи. Себеби дегенде түптүз жол чоң эстакада. Ар 10-15 километр өткөн сайын көрсөтүп турат кайсы жака бараткандыгы. Бирок дегенде именно кээ бирки жерлерде эстакадаларга жана жолдор кабаттуу болуп кеткен жана бурулуш жерлерде сөзсүз түрдө картаны ачып шашпай ошол жерден өтүп жатам да. Анткени дегенде бир эле башка жака бурулуп кетсеңиз болду ошо менен. Ооба, артка кайтырыш кайра көп күчтү мындай талап кылынып калат да. Бир күндө канча чакырым тебаттыңыз? Бир күндө Бишкектен Москвага орточо эсеп менен 140 километр жүрүп турмун. Ал эми Москвадан Меккеге болсо жүктөрүм оорураак да, ал деле ылдамдыкка түздөн түз таасир этет да. Анда деген адашпасам мен эсептегенде где то 90 километрдей да орточо эсеп менен күнүнө. Күнүнө, себеби дегенде кээ бир күндөр 40 километр жүрүп калып аттым, 50 километр жүрүп калып аттым, 80 эң ашык болсо где то 150 километр жүрүп аттым да. Ысык ал жакта биринчи кичине салкын аба ырайы болду. Именно Россия тарапта, анан Азербайжан тарапта, андан ары Ирандын башталышында эле кичине салкын болду, андан ары жалаң гана ысык аба ырайы. Канча даттыңыз? Билемин, ысык аба ырайы мага мындай жагат окшойт негизи элечи. Мындай кудайга шүгүр баары эле мындай жакшы эле жүрүп жаттым да, ысык аба ырайы болсо делечи. Бирок дегенде анчалык деле мындай ысык болгон жок да. 40-41 градус болуп жатты. Андан өйдө болсо мен билбейм эмне болмок. Бизде сактады десем болот да. Бизде делечи мисалы Бишкекте аябай ысыганда бир 37-38 40 барса керек да. Ошол учурда эле үйдөн чыкпай калабыз го. Сиз жолдо жүрөсүз, жүктөр бар, ошончо жүк, ошончо максат бар. Эми сапардын өзүнүн мындай жеңилдиктери болот да. Күч келип тура берет да сапардачы. Себеби дегенде сизде мисалы чөлдүн ортосунда жүрөсүз. Чөлдүн ортосунда жүрөсүз, күн ысык. Анан алдына кетиштен башка вариант жок да. Жалаң гана алдына да. Күн ысык. Эртерээк барыш жерге барыш керек. Оо, батыраак жетиш керек, көлөкө табыш керек, чай ичиш керек дейсин. Анан ал жактан чыгып алып туруп дагы бир экинчи көлөкөгө барыш керек. Ал жерде отуруп кичине эс аласың, мына ушундай күндөр өтүп атты да. Күн ысыктачы. Ысык аба ырайында мындай чаң кооду күчөйт го.
Su üçün келет, муздакчы. Ооба. Кантип аттыңыз? Ал убактарда кебирке адамдар жана таштап кетип атты машинаданчы. Анан өтүп кетип атты, таштап атты. Анан жолдо Кудайга шүгүр азыздар көп. Азыздарга токтоп муздак суудан ичип жаттым. Анан кебирке жерлерде жок болуп калат да эч нерсе күн ысыктачы. Анан ошол ысык болуп калган сууну эле ичип жаттым да. Айла жок да башка. Мисалы айтып калат го, күнүнө 1-2 литр суу ичсең ошол жакшыраак, ден соолукка пайдалуу депчи. Канча ичип аттыңыз? Мен 6-7 литр суу ичип атам күнүнө. Күн сайын сен деген кишине суу ичип турушуң керек да. Ал эми ойлоп атам да азырчы сизде велосипед тепкен болсоңуз, буттарыңыз күчтүү болуш керек аябай азыр депчи. Себеби дегенде Кыргызстанда 21 күн болсо, Москваны 27 күн, ал эми Меккеге 59 күндө барсаңыз. Негизи баарыбыздын эле буттарыбыз бирдей эле го, мына өзүңүздөр көрүп турганда менин бутум деле кадимки эле бут дейсизби? Кадимки эле бут, ооба, просто деген кишине сабыр керек дейм да. Себеби дегенде мен деле ооба буттарым кээ бирки убактарда чарчап калат, бирок деген ошол убактарда буттун күчүн жана мындай алсырап калды дебей эле андан көрө алдына эле кете бериш керек, бут деле ошого бара бара көнүп калат ошондойун. Күнүмдүк оор нагрузкаларга Кудайга шүгүр ушул мен деген 5 ай жол жүрдүм да, мындай айтсамчы 5 ай сапарда болдум, 5 айда бир дагы терс адам жолуккан жокмун. Ишенип коюңуздар, бир да терс адам мындай келип алып туруп, сен эмне кылып жүрөсүң, анда мындай или дагы бир мындай негативный нерселерди айтканда, бар артыңа кет, бул биздин жер, анда мындай деген жерлерди такыр эле жолуккан жокмун да. Да билбейм эмнеге мындай болду. Негизи деген жана 5 кол тең эмес го, бирок эми бул сапарда Кудай өзүнүн жана жеңилдигин берип койду. Чын эле жана кээ бирки убактарда жана велосипедимди жөн эле бир жерге коюп туруп, өзүм кафеге кирип кетип аттым, байлабай элечи. Ошол убакта деле эч нерсе болгон жок, эч ким эч нерсени алып кеткен жок. Мисалы Иранда деле жана көп адамдар айтып жатты эле, абайла, абайла, абайла депчи. Бирок ал жакта деле мындай Кудайга шүгүр эч ким эч нерсемди уурдаган деле жок, алып кеткен деле жок, тоногон деле жок да. Биринчи Москвадан баштаганда Москвадан Волгоград шаарына бардым. Анан Волгоград шаарынан барып туруп, ал жактан калмыктардын жери бар экен, ошол жактан өттүм. Ал жактар жалаң чөл экен, жолдор деле өтө тар экен, шамал экен. Ал жактан өткөндө эле Дагестанга кирдим. Дагестанга барып туруп, Макачкалага бардым. Анан Макачкаладан мен Бакууга өтөйүн десем, ал жактан өтүү мүмкүн эмес экен азыр. Ошол чек арасынан. Анан ал жактан деген Чечендердин республикасына бардым. Андан өткөндөн кийин Ингушетия, андан кийин жана Северная Осетия, андан болсо Грузия андан кийин. Бирок дегенде Грузияга өткөрбөй койду. Мен кайра артка бардым Грозныйга. Канча чакырым жүрдүңүз кайра артка? Артка мен деген ошол чек арадан Владикавказ шаарына бардым. Ал жакта деген автобус менен бардым. Себеби дегенде эртеси күнгө билет алдым эле. Анан 200 километрди бир күндө өтө албайт болчумун да. Автобузга отуруп эле барып туруп, ошол жерде уктап туруп, эртеси күнү эрте менен Бакууга учтум да. Бакууга түшүп алып туруп эле дароо эле жолумду баштадым кайра эле. Бакууда түптүз жол бар экен ошол Иранга. Адашпасам ошол Азербайжандан бат эле чыгып кеттим да. 3 күндө чыгып кеттим окшойт. Акыркы Бандерабаш деген шаар бар экен. Ал жакта 10 күн жаттым. Визаны күтүп. Андан деген андан ары паром менен өттүм. Дубайга өттүм. Бириккен Арабтар Эмиратына. Анан Дубайда бир күнү айланып кыдырып, Дубайды баары эле Дубай дейт эми, Дубай деле жана мындай насип этип калыптыр да көрүшкөчү. Ошентип ал жакта бир күн жүрдүм. Ал жакта Дархан деген досум тосуп алды. Ал айланды бир күн ошол отелге жаткырды. Анан эртеси күнү жолду кайра уладым. Андан ары
Абу Даби көрдүм, бирок ичине кирген жокмун да Абу Дабининчи. Мындай капталынан эле өтүп кеттим. Андан ары ошол Абу Дабиден кийин өткөндөн кийин чек арадан өтүп кайра жол жүрүп чөлдөрдү көрүп Сауд Арабияга кирип Эриятка бардым. Эрияттан андан кийин уже түптүз жол Меккеге. Дубайдын жолдорунда жүргөнүңүздү көрүп аттык биз. Велосипед мененчи. Жалаң эки тарабыңызда тең унаалар кетип бараткан. Сиз бир гана велосипед менен тейип кетип баратасыз. Көргөндөр таң калышы керек. Ооба, ошондой болуп жатты болуш керек. Себеби дегенде ошондой чоң 7-8 мындай линия экен да жолдорчу. Анан машиналар өтө бат өтөт экен ылдамдыктачы. Бат өтүп жатты. Жалгыз мен эле жүрүп жаттым да ал жолдорчу. Себеби дегенде анда жолдордо мүмкүн эмес да велосипед менен жүргөнчү негизи элечи. Мен деген мындай жана тоолчук жана тоокелчиликке салып туруп эле кете бердим да мен кармабаса экен депчи, бирок Кудайга шүгүр кармаган жок. Жана милициялар ошондой Дубайдан чыгып кеттим да. Бирок жолдору чындыгында өтө кооптуу экен. Мен ал жолдордо экинчи мындай жүрмөк эмесмин да, себеби дегенде өтө көп жана нерв кетет экен. Жолдор жана кесилишкен жерлерде болсо, эгерде ошол жерге барып калсаң, ортосун бурчунан сен уже андан ары өтүшүң кыйын болуп калат экен да. Ошондой жерлер унаа токтобойт. Ооба, токтобойт. Баары жүздөн жүрөт. Ошондой бир бурчка келип калып, мен деген ал жерде жарым саат турдум да. Өтө албай. Бул жакка өтөйүн десең, жаныңдан машиналар өтөт. Бул жактан деле өтөт. Анан деген ошол жарым саат туруп, алардан бир башымды тыгып көрөйүнчү деп туруп, бир башымды тыксам келип туруп, машина токтоду. Анан артынан дагы бирөө токтоду, ошондой туруп, кайра четке өтүп кеттим да анан. Айттым анан алардын Абу Дабиге точно кирбейм дедим мындай жолдор. Айландыңыз анан сыртына эле. Ооба. Кирбей эле. Жок, ошол жол менен эле кайра эптеп чыгып кеттим. Анан деген ошол түптүз жол экен ал деген ошол Меккеге түптүз жол экен да ошол чоң трасса. Анан ошол менен кайра кете бердим. Жолумду алып. Визаны кандай кылдыңыз мисалы ар бир өлкөгө кирип атканда? Виза маселеси боюнча Иранга чейин бизге кыргыздарга биз визовый да. Казакстанга, Россияга, Азербайджанга деле Иранга болсо бизге виза ичинде визасыз 15 күн жүрсө болот экен. Мен аны деле ошол жакында эле билип калдым, ошол Москвага барганда билип калдым да. 15 күн ал жакта жүрдүм. Бирок 15 күндө ошол Ирандын баарын баса албай калдым да. Анан деген ошол Йезд деген шаар бар экен, чоң шаар бар экен Иранда. Ошол жерге жеткенде андан ары дагы бир күн калды да менде. Бир күндө деген чыгып кетиш керек эле болду. Анан деген ошол жерде автобуска отуруп туруп 500-600 километр өтүп туруп ошол Бандар Аббас деген акыркы шаарына бардым. Анан бирок деген ошол убакта бизде деген именно кыргыздарга Бириккен Арабтар Эмираты мындай виза маселесин кичине оордотуп коюптур да. Ага чейин болсо биз бир күндө алып жатсак ошол убакта жана визаны бербей жатыптыр да. Мен ошого жана туш болуп калып ошол Бандар Аббаста бир жумадан ашык күтүп калдым да визаны. Тамак аштычы кандай кылып аттыңыз? Жолдон белде мисалы суу менен эле бир сухой эле бир нерсе жеп аттыңыз окшойт. Жолдо деген тамактарды эле жеп жаттым сөзсүз түрдө. Анан деген жанымда сөзсүз түрдө ошол жана сухой паёк постоянно болот, суу постоянно запаста болот бул сөзсүз түрдө. Анан болсо дайыма жанымда 3-төн 4-төн консерва балык жүрөт да. Себеби дегенде бир магазинге жетпей калсаң, кафеге жетпей калсаң ошону жеп туруп анан кайра жолуңду жана улагандайчы. Эт жебесем болбойт дейт го кыргыздарчы. Ооба да, сөзсүз түрдө эт. Эт жеп туруш керек да. Андай узун сапарда мындай чоң-чоң тамактарды жеп турсаң мындай жакшы күч болот да. Бир эле учурда өзүңүз жолдо жүрүп баратасыз. Корсакты узуш керек, жетип жерге жетиш керек, укташ керек, эс алыш керек, анан тартыш керек. Аларды зарядташ керек, кубаттуулугун толтуруш керек да. Кантип жетишип аттыңыз мисалы өзүңүздү тартканда күндө жок дегенде бир контент тартып коесуз менимче. Ооба.
bir uzak жолго чыкканда. Картаны карап, коно койлорду карап, магазиндерди карап, ошол кайсы жерден жана тамактансам экен деген бардыгын эле ошол жана жолдо эле карап жаттым да. Кечинде мисалы кеч киргенде палаткада отурган видеоңузду көрүп калдык да. Так, палаткаларда болсо ошол палаткада жатканда башында деген адамдар айтып жатканда аюулар бар, каршылар бар. Ошолордон айтыңызчы. Мен деген башында негизи Бишкектен чыкканда менде ой бар болсо да мен жалаң гана палаткада жатам депчи. Андан кийин ошол Казакстандын биринчи, экинчи күнү жалаң гана палаткада жаттым. Палаткада жатып туруп, үчүнчү күнү бир конок үйгө келип калдым. Анан ошол жакта жатып калдым. Анан ошол жакта биринчи видеомду киргиздим. Биринчи видеомду киргизгенден кийин ошол адамдар толтура жаза баштады да. Жан комментарийин астында карышкыр бар, шакалдар бар, жыландар бар деп. Ошончолук көп жазышты, мен окуй өртүп, чындыгында эле мындай коркуп калат экенсиң да. Көп окуй берсеңчи, анан кой деп туруп, анан ошол Казакстандын ичинде ладно, мындай конок үйлөргө жатайын деп туруп эле ошол эле жалаң гана конок үйлөрдө жатып жаттым да Казакстандачы. Ошолорго расчет алып себеп дегенде мен өзүм деле мындай ойлонуп туруп мындай коркуп калдым да, чын эле бул жак жана ээн таала экен, мындай может карышкыр келип калышы мүмкүн депчи. Анан менде колумда эч нерсе деле жок да, анан ладно деп эле ошондой эле жалаң гана конок үйлөрдө жатып жаттым. Андан Казакстандан өткөндөн кийин баары аюу аюу дей баштады. Токойлорду көрүп чындыгында эле мындай коркуп кетип аттым да, капкараңгыда. Анан монун жанында чынын жатышы өтө кооптуу депчи. Ал жактарда деле жалаң конок үйлөрдө жатып жаттым. Эч жаттык менен жатып жаттым да, мындай эч нерсе жокпу депчи. Курт кумурска жокпу? Курт кумурска жокпу деп туруп, андан ары уже баары бир болуп калды чындыгындачы. Эч нерсе болбойт экен деп элечи. Жардам берсе болот экен да. Бирок деген мындай бирди бирибиз чыр-чыр эткенде мындай карап коесуң да. Ашып туруп болот экен да. Эч ким жокпу да? Эч ким жокпу деп как раз фонарик эле мындай кылып коесуң да, эч нерсе жок болот, жөн эле шамал болот да. Анан сөзсүз түрдө жанагы бычакты башыма коюп жатып жаттым да. Эми может бир нерсе болуп кетет депчи, кооптуу үчүн бычакты башыма коюп мындай жакшы жатып аттым да. Конок үйгө жатып аттым деп атпайсызбы? Алардын деле баасы асмандын башы болуш керек. Жолдун боюндагы конок үйлөр баасы жакшы эле экен да. 1000 сом, 1,5 000 сом. Бирок жана кээ бирки жерлерде болуп калат, ошол конок үйлөр өтө кымбат болуп калат да. 3-4 000 болуп калат. Анан андай жерлерге барганда эгерде жанагы колдон келсе ошол жерге жана жатып каласың. Эгерде душ керек болуп калса, жакшы уйку керек болуп калса сөзсүз түрдө ошол жака жатып жаттым да. Себеби дегенде 2-3 күндө сөзсүз түрдө бир жана мындай ысык душка түшүп анан жакшы жерде жатсаңыз албетте мындай жакшы мындай денеңизге таасир болот да. Мисалы бир конок үйгө жетпей калган болсоңузчу, бир ортодо 3-4 күн же бир жума, бир апта деп коеюн, бир апта конок үйгө жетпей калдыңыз, жолдо палаткада түнөп аттыңыз, жуунуш керек, тазаланыш керек, сакал мурут өзөт, аны алыш керек, эмне кылатыңыз? Андай жерлерде арабтардын жанагысында жерлеринде, ошол Ирандын жерлеринде ар бир мындай туалеттин ичинде суусу болот экен да. Өтө жакшы ыңгайлуу экен да. Кээ бирки жер 2-3 жолу ошол жактарга мындай жуунуп жаттым да. Ошол жанагы туалетинде эле суусу болот экен. Суусун эле мындай кылып туруп башка куюп туруп мындай общий жана жуунуп аласыз да. Өтө ыңгайлуу экен. Канча салмак ташадыңыз? Салмак мен кече түштүм. Кече түшкөндө ошол эле 82 эле. Мен деген башында бул жактан наоборот чыгып жатканда, Бишкектен чыгып жатканда адашпасам 80 болчум да, 79-80 болчум. Анан деген жолдо өтө көп деле жана салмак таштаган жокмун да. Кичине жана майларым кетип туруп жана мышцага эле айланды. Ошол эле болбосо а так мындай прям мен арыктап кеттим дегенде эле болгон жок да. 57-58 күндөрү сабыр дагы чыдай баштады да, кетип баштады. Жетейин дегенде ушундай го, мисалы бир жака жетейин дегенде сабырың чыдай баштайт. Качан жетем, эмне болом, канча чакырым калды, эми канчалык эмнелери калды болуп экен көрө элек депчи. Акыркы жетейин деген күндөрдөгү сиздин эмоцияңыз?
акыркы күндөрүм мен деген эртерээк жетип барайын деген болчум да. Андан деген андай болбой калды. Жолдо кичине ошол шашылыштын артынан ошол жана болуп калды. Кайра жолум узунураак болуп калды. Ошон үчүн шаштым, бирок дегенде ошол баары бир жана шашпаганга аракет кылыш керек экен да. Кичине калса делечи. Ошол анан бирок жетип бардым. Кудайга шүгүр, ошол күнү акыркы күнү ошол өтө катуу жамгыр жаады, шамалдар болду. Бирок ошондо деле мен өзүмдүн акыркы жана күчүмдү берип жаттым да, батыраак жетип калайын деп турупчу. Анан 59-чу күнү сиздин Меккеге жеткен видеоңузду чыгардыңыз. Ал ошол баардыгын аралап, ысык болсо ысык, суук болсо суугуна чыдап, жамгырга чыдап. Анан көрүүчүлөр аябай сүйүнөр экен да. Марат бизге дагы дуа кылып койчу, бизге дагы бир сонун каалоо тилектерди айтып койчу, биз дагы ошентип баралы, Меккени көрөлү, биз дагы зыяраткалы депчи. Жеткендегичи, жеткендеги сизде мисалы ушунчалык артыңызда кыйынчылыктар өткөн болсо, жолдо калдыңыз, үшүдүңүз, ысыдыңыз, ач болдуңуз, ток болдуңуз, велосипедиңиз бузулду, дөңгөлөгү жарылды. Ошонун баардыгы унутта калса керек. Чындыгында эле ооба. Ошол жана жеткен убакыт эле все баары уже артыңгы жолум чийилип кетти десем болот да, все уже бүттү дегендей. Анан бирок дегенде менде ошол убакта Меккеге жеткенде менин ата энем умра сапарына келип калган болчу. Алар деген ошол убакта Медина шаарында болчу. А менде мен болсо ошол убакта Меккеге жеттим. Меккеге жетип туруп мен ошол жака барышым керек болчу. Себеби дегенде ата энемди деле сагындым. Ошол жака барып туруп Мединадан болсо жанагы бардык мындай зыяраттарыбыз башталмакты ошол жактанчы. Ошол жака шаштым, эч кандай мындай ойлонууга деле убакыт болбой калды да, мындай анализ кылганга делечи. 59 күнүндө эмне болду бул күндөр депчи. Багындатын убактысы болуп калганда атама кирип ата энем менен мына ошондо көрүштүм десем болот да. Вот ошондо деген көптөн бери мындай айтсам мынчалык жана сүйүнө элек болчумун да. Даже деген жана Меккеге жеткенде деле мынчалык жана сүйүнгөн эмес болчумун. Ата энемди көрүп туруп өтө катуу сүйүндүм да. Апаңыздын чуркап сизди тосолган видеосун көрүп көпчүлүктүн жүрөгү элжиреди окшойт негизи. Өзүм жана эмоцияларым жана көрүнгөн жок болуш керек, бирок деген ичимде мындай жыл болуп жатты да өтө элек. Жеткенден кийин велосипедди көргүңүз келбей калган жокпу? Жок, наоборот, мен деген Медина шаарына барып туруп ушул жактан деле жана велосипедимди тепким келди ошол Медина шаарында делечи. Мындай может жана Мединанын шаарын кыдырып дегендей болду ошондой ойлор. Тил маселесин кантип аттыңыз? Орусча билем, англисче билем, казакча, биздин эле тилде эле дагы бул жактан эч кандай көйгөй болгон жок. Бирок Азербайжанга барганда Азербайжандын тили биздикине окшош экен. Түрк тилинде жана сүйлөшүп жаткан ал делечи. Алар деле ошолор менен мындай кандайдыр бир сүйлөшүп жаттым. Кичине аз аздан мындай аны бер, нан бер, суу бер деп туруп мындай айтып аттым. Мейманканага барганда ал жака дагы акча төлөш керек, суусунду калганга ал жака дагы акча беришиңиз керек. Кантип аттыңыз? Мени деген каражат жагын. Каражат жагын ошол видеолордун астында менин жана реквизиттерим бар болчу. Ошол эл колдоп жатты. Ушул жана сөздөрүм менен жана рахматымды айтып кетейин мен жана колдогон адамдаргачы. Чоң рахмат сиздерге колдоп жатканыңыздар үчүн. Сиздер болбогондо мен деген эч жака жана жете албай калмакмын дейм. Ооба, ач болуп туруп билбейм эмне кылмакмын. Ооба, сиздерге чоң рахмат. Ошол келгенсе мен баягы маегибиздин соңунда өзүңүз тарабыңызда жалпы көрүүчүлөргө тааныштыралы. Алгач сиз жөнүндө маалымат берип аткан болсок, ким болду экен, каяктан болот болду экен, кайсыл жактын колуну деген да көрүүчүлөрүбүз болсо керек, келиңиз. Ооба, мен өзүм деген 95-чи жылы Бишкекте төрөлгөм. Негизи менин ата энем мен биздин мен түбүм болсо Баткенден болот. Лелек районунан, коммунизм деген шаарынан азыркы аты Акарык, ошол жактан болом, ошол жактын колуну болом. Бирок деген Бишкекте төрөлүп өскөм, бирок айылга барып туруп 3 жыл деле окуп жетишип калганда чоң энем, чоң атамдын колунда 6-7-8 класстарда
Андан башка жалаң гана ошол Бишкекте эле болгонмун да. Тамашалап айтканда 95-тер эми кайнап-кайнап тургула дегендей эле экен да, 95-тер катуу чыктыңар дегендейчи. Ооба, 95-тер катуу чыгышты. Катуу чыктыңыздар чындап эле. Сонун эми бага 3 сезон деп калдыңыз го, 1-чи, 2-чи, 3-чү депчи. Эми алдыда башка жакка план барбы? 4-чү сезон азыр деген 4-чү сезон бул үйлөнүү сезону. Тамаша, ошол мындай ошол Меккеге барганда, анан ошол сапарда мындай ойлонуп көрдүм. Сөз түрдөм үйлөнүш керек деген ойго келдим. Ырасылык билдирем сизге. Бар болуңуз, ишиңизде ийгиликтер болсун. Буюрса 10-чу, 11-чи, 20-чи сезонду күтөбүз. Буюрса. Кайрадан сиз менен ушул студияда амандашып, маектешели кайра. Сөз түрдө Супер ТВ жамаатына чоң рахмат ушундай чакыргандыгы үчүн, анан ошентип эле бүткүл кыргыз элине өзүнүн рахматымды айткым келип кетет. Себеби дегенде өтө күчтүү колдоо болду да. Себеби дегенде ар бир жанагы мындай комментарийди окуган сайын мындай чындыгында эле күч деген күч алат экенсиң да. Мекке шаарына 59 күндө жеткен Марат мырза менен маекти тартууладык. Ал берүүлөрдү дагы өзүнүн Instagram баракчасынан көрсөңөр болот. Кантип өткөн, кантип жолдон кыйынчылыктар болгон, кандай сүйүнүчтөр болгон, баардыгы өзүнүн Instagram баракчасына жайгаштырылган. Аты жөнүм Кадимет Даняров, кайрадан амандашканча бар болуңуздар.